Садовой айылы, Крупская көчөсү, 86 дарегинде 35 сотук үйү менен 30 сотук пустой участок сатууга чыкты. Чек арасын айта кетсек, мына могул стена бүткөн жерден бул жак чек арасы болсо, и бул жагы келип туруп, алдыгы воротага барып, андан берирээк экен. Биринчи участоктун эмеси бүтөт, андан ары дальше аркы соседке чейин барат экен. Анда экинчи участоктун чек арасы болот. Могу 84 экинчи участогубуз, чек арасы алдыгы өйдөдөн болуп калат. Сокулуктун Садовой айылы, шаардан келгенде могу Крупская көчөсү болот. Ушу менен ылдый карап барганыңыздарда 800 метр аралыкта жайгашкан. Мына, достор, сатылуучу үйүбүздүн короо жайына кирдик. Мына, 120 000 долларга. Мына, биринчи үйүбүз, мына, 35 сотук бул үй мал сарайы менен 120 000 доллар. Үй төрт комнатадан турат, азырынча жашаганга болот. Суу, свет, мектеп, бала бакча баары жакын. Бирок участок абдан чоң экен. Мына, карасаңыздар, мына ушул жерден тетиякка чейин экен, тетиги терекке чейин. Бул үйдүкү 35, бул үйдүкү, а бул участоктуку 30, общий 65 сотук. Эки кызыл китеби бар, документтер баары жайында. Ээсинин номерин экранда калтырабыз, түздөн түз сүйлөшүп, ортомсуз алсаңыздар болот. Мына, достор, бул 25 букага ылайыкталган мал сарай, үстүндө сактаганга кашекканасы менен, и бул жерде, мына, бука байлаганга мына чоң мал сарайы дагы бар экен. Бул үйү менен, мал сарайы менен 120 000 долларга, 35 сотук участогу менен. Окей. Мал сарайыбыздын жалпы көрүнүшү мына ушундай. Мал сарай бүткөн, мына, акыллары законный, мына, бетондоп, үстүндө кашекканасы менен, мына ушундай көрүнүштө. Участогубуз бул жагдан алдыгы терекке чейин, бул жагы мына бул жерге чейин. Мына, участокту, мына, эгиндери бар экен. Кыскасы, абдан чоң участок экен. Үй жайы менен 35 сотук бул жагында 120 000, бул жагында могу малиналар эгилген жерде 30 сотук. Мында өзүнчө кызыл китеби бар. Бул 100 000 доллар. Сүйлөшүү жолдору бар. Экранда ээсинин номерин калтырабыз. Түздөн түз ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот.